Кыздар, жаңы жаңылык бизде, сонун жаңылык десем болот. Мынакей, бизде сонун ушундай гиалуронка бар составында увлажняющий тональный крем чыкты. Өзүм колдонуп жатам, мага аябай жакты. Орточо жабат экен и естественный финиш берет экен. Жапканда, бетиңиздерге койгондо, как будто койбогондой эле сезилет экен да. Ушундай сонун естественный кылып берет экен. Тондорун болсо өзүңүздөр тандап алсаңыздар болот. Эң жакшы жери, составында гиалуронка бар. Гиалуронка бул бетибизди, биздин нымдуулукту көпкө чейин кармаган формула болуп эсептелинет. Ошондуктан биздин нымдуу кожага пырыш түшпөйт жана ошондой эле биздин кожага любой тональный крем, пудралар сонун отурат. Сунуштайм. SPF дагы 25 экен. Как раз мынакей, сиздер күзүндө, кышында күндүн нурунан эле ушул тоналканын жардамы менен сактансаңыздар болот. Каяктан алуу боюнча мага кайрылыңыздар, жардам берем.